Негизи бул бүт автоматташтырылган, эч кандай адам кийлигишсиз, кадимкидей эле адамдар өтүп, бул жерден автоматташтырылган түрдө дезинфекция болуп чыгып турат да. Мисалы, биринчи колду дезинфекция кылат кирердин алдында, андан кийин шаг кылганда, бул жактан кадам таштаганда, бул автоматтан иштеп баштайт. 8 секундда бир жолу айланып коебуз. Кыргыз Республикасынын Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин гуманитардык жардамдарды тартуу боюнча буйругу аткарылышынын негизинде биз Бишкек шаардык мэриясы менен биргеликте сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, ушу жеке ишкерлер Стилекс деген организациянын тараптан Бишкек шаарына белек катары ушундай дезинфекциялоо туннелдер белекке берилди. Инфекция борборуна жайгаштырылды. Бияктан ошо кирип чыккан биякта кызматкерлерге жана башка жарандарга дезинфекциялоо туннелине аркылуу өтүшөт. Анан мындан тышкары дагы автоунааларды дезинфекциялоо атайын туннели да орнотулду. Ошол жактан кирип чыккан тез жардам автоунаалары дагы обработкадан өтүп, анан кийин кирет дагы, и чыгып атканда да ушундай обработкадан өтүп, анан чыгышат.